мындай кичинекей кыздарды зордуктаган ал деген проблема в основном взрослых людей, которые нападают на детей. Бирок ушундай мало жети жаштагы боюнда болбойт. Анткени деген фолликулярная система не развита, менструальный цикл не начался, алардыкы боюнда болбойт. Бирок если мисалы кыздыкы уже менструальный цикл башталса, аны зордуктап кетсе, боюнда болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан если мүмкүн зордуктап калса кыз, сөзсүз она должна обратиться к врачу. Анткени деген экстренная контрацепция деген бар да. Ошол экстренная контрацепция менен колдонуш керек да сразу после зордуктагандан кийин сөзсүз надо использовать экстренную контрацепцию. Анткени деген если менструальный цикл болду, башталды, уже овуляция болушу мүмкүн и боюнда болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн сөзсүз экстренная контрацепцияны колдонуш керек. Период половое созревание деп койгон негизи менструальный циклдан башталат да. Бирок желательно, чтобы организм полностью восстановился. Ошон үчүн я думаю, что 18 лет это уже. Андай эмес. Анткени деген пубертатном периоде становление болот да. Ошон үчүн организм полностью должен становление болуш керек. Бүт менструальный цикл, гормональный фондор токтометкен өзүнүн ордуна келгенде ошондо жетилет дегенси болот да. Жетилик урагы мурункудай эле өзгөрүү болгон эмес. Мурун деле 18 жаш болчу, азыр деле ошондой да. Эрте боюна бүтү коркунучу анткени деген организм даяр эмес ал биринчиден. Экинчиден боюнда болгондордо нагрузка бүт организмге болот да. Анан жаш организмге ал аябай зыян тиет. Экинчиден позвоночникке, вес болот да. Позвоночникке жанагы бөйрөктөргө, боорго анткени деген матка чоңойгондо бүт брюшной полости почти занимает этот да. Ошол бүт органдар в двойном режиме иштейт да. Ошол бүт баарына нагрузка болгондо раннее истощение болушу мүмкүн. Ошондуктан желательно, чтобы андай болбош үчүн да. Негизи полноценно развиваться глорит, да. Если мисалы отклонение от нормы болсо, аномалия развития же башканда, анда аны изилдеш керек, да. Мне үчүн андай болуп аткан үчүн, да. Ар кандай причиналар болушу мүмкүн, да. Ал деген консультация генетика болуш керек, ар кандай изилдөө болуш керек, да. Мисалы жанагы антитела к фосфолипидам текшерилет, урогенитальная инфекция, башкалар текшерилиш керек, да. Негизи развитие нормально болуш мүмкүн. Допустим, если 14 жашта боюнда болуп калса, например, развитие ребенка болуш нормально болуш мүмкүн. Бирок все равно постоянно текшерип туруш керек да, если ал кыз төрөйм десе да. Рисктер ар кандай болот, бирок алар башка аялдарга деле окшош болуш мүмкүн да, башка возраст аялдаргачы. Там может быть аномалия развития, может быть отслойка плаценты, там акушерские риски бар, ошолор проблемалар болуш мүмкүн да. Обычный жол менен төрөсө болот. Просто если мисалы кээ бирки аялдарды айтат го, плановом порядке кесарево сечение жасаш керек. Аларга өзүнчө показаниялар бар да. Если мисалы крупный плод, тазовое прилежание, еще ар кандай формалар бар. Же там отслойка плаценты, же экстренная ситуация болсо, кесарево менен кеңештирет. Мүмкүн если эч кандай тоскоолдук болбосо, андай өзү эле төрөсө болот. Это не проблема. Канча процент ошол? Если акушерские патологии жок болсо, анда проблема жок. 100% спокойно өзү эле төрөп берет алчы. Схватка бүт бар жайында болсо, спокойно төрөп берет. Ал деген уже акушерская проблема, да? Именно, если мисалы, кыздыкы узкий таз болсо, крупный плод, же башка проблема болсо, алар батлет табылат еще до родов. Аны врач изилдегенде батлет таап коет да. Если ошондой проблема болсо, анда уже кесарево сечение плановом порядке жазып коет. Бирок жаш кыздарга эмне проблема ал? Анткени деген ал молодая, биринчини төрөгөндөн кийин кесарево жасагандан кийин рубец на матке деген диагноз коюлат ошондон кийин. Анан спаечный процесс болушу мүмкүн операциядан кийин. Спаечный процесс бесплодие кылышы мүмкүн да, ошондой проблема болушу мүмкүн. Анан кесарево сечение жасагандан кийин эндометриоз пайдалуу болушу мүмкүн. Эндометриоз деле ал деген мындай оору, тяжелое инвалидизирующее заболевание дейт аны. Демек майып болуп калышы мүмкүн, инвалид болуп калышы мүмкүн. Негизи жанагы жатын органдардын проблемалары
вообще мисалы операция жасаң инвалидность бербейт да анткени деген колу буту иштейт анан ар кандай бирок эндометриоз болгондо если эндометриоз пайдалуу болсо майып болуп калышы мүмкүн инвалидность бериши мүмкүн анткени деген эндометриоз башталганда аябай болезненный менструациялар болушу мүмкүн кээ бирде менструация келбесе деле орушу мүмкүн постоянно органы мал отаз аябай сильный боль дает баса албай калат жумушуна барбай калат же мектепке бара албай калат ну окууга бара албай калат ошондо конечно майып болуп калышы мүмкүн только при эндометриозе если боюнда болуп калса в основном подросткилар болот да жакшы эле баланы төрөшү мүмкүн бирок алардыкы деле ар кандай рисктер болот из-за того что организм недоразвитый может ранним сроке рождения быть анан недоразвитие может быть и так далее ар кандай аномалия болушу мүмкүн да во время родов аны деген акушер гинеколог караш керек если мисалы акушерский проблема болсо желательно кесарево жасап эле төрөтүш керек да а если акушерский проблема болбосо анда төрөйт спокойно эле единственное может там после родовое кровотечение болушу мүмкүн бирок ал ситуация ар кандай аялдардыкы болушу мүмкүн да чоң аялдардыкы же мындай подросткалар болобу мисалы мындай чоң аялдар төлөсө деле кровотечение болушу мүмкүн да матка атония болгондо кровотечение башталат и подростоктордуки эле андай болушу мүмкүн ал акушерский проблема экөөгө тең карайт да главное что боюнда болгондо ушу развитие толук болуш керек да баланыкычы бирок развитие аномалия развитие же бирдеке ал жана башка причиналардан болот да аларды бүт баарын толук изилдеш керек да мен күнүгө студент болгондо мен жанагы абортторду изилдейм деп иштегем күнүгө жок дегенде 4 аборт жасачумун күнүгө анан жаш кыздардан бир жумада сөзсүз 2-3 келет да жаш кыздардан которые турмушка чыга электер бирок ал жаш дегенде жок дегенде 17-18 жашта болот да а мындай 14 жаштагы кыздарды боюнда болгон көрө элекмин да менчи 17-18 жаштагы кыздар келген да абортко в основном мен ар кайсы больницаларга барып жүргөм да мисалы 4-нчү роддомго барсам статистиканы карасам бир күндө 18 аборт жасайт 4-нчү роддомдо анан ошол учурда бир жуманын ичинде башка 6-нчү роддомго барсам ошол жактан где то 5-6 аборт бир күндө жасачы центр репродукции человекага барсам өзүм деле ошол жакта иштечимин жок дегенде 4 аборт жасачы это только 3 больница анан башка больницалар анан абортарийлер бар күнүгө жасайт да ошол аборт значит көп эле бир күндө где то 20 аборт жасалат го дейм бишкектин ичинде проблема мындай болуп атат да что кээ бирки жаш жана подростоктор боюнда болгондор врачтарга кайрылбай ата энелерге айтпаш үчүн дордойго барат дордойдо китайский таблеткалар сатылат ошо интернеттен карап ошолорду билип алат алар мектеп окуучуларчы ошол жактан барып ошолорду ичет жана таблеткаларды в основном используются мифепристон мезопростол деген дарыларды ошону мен ошол маалыматты мен точно билем да что ошол жака барып ошол таблеткаларды алып анткени контейнерлерде сатылат экен алар ошол дарыны ичип выкидыш кылат өзүнө в основном ошол выкидыш кылгандан кийин жакшы эле өтүшү мүмкүн да анткени деген таблетка ошого именно разработан болчу да ал деген медикаментозный абортко карайт бирок кээ бирде кровотечение ачылып калса аябай опасно болушу мүмкүн анткени кровотечение токтобойт өз өзү менен анан аны токтотконго специалист керек ошон үчүн тиги жаш кыздар эч ким билбесин деп коркуп жүрө берет кровотечением анан тяжелый последствия менен болуп калышы мүмкүн да психологиялык жардам биз бербейбиз анткени деген биз только задача ну биздин клиникабыздын задача аборт жасагандан кийин уже кое беребиз да главное чтобы ден соолуктун немелери анан жана анализдердин жыйынтыгы нормада болсун а так психологическая помощь негизи болуш керек да ну подросткторго не занимайтесь сексом деп айта албайсың половой контактка все равно эмети берет аларчы анткени деген ал боюнча эч кандай мындай толук маалымат кээ бирде бербейт ата энелер бербейт анткени это туура эмес деп ойлойм анткени деген
кээбирки ситуацияларда атайын эле өзү да уялат ал жөнүндө сүйлөшкөнгө. Андай болбош керек. Наоборот, толук маалымат бериш керек, что 14 жашта менструация болушу мүмкүн. Мисалы, мындай ситуация болгон мен практикамда. Бир кыз аябай стресс болуп, чуть ли эме сознание теретиптир, анткенде менструациясы башталса, ал менструация жөнүндө эч кандай маалымат билчү эмес экен. Бирдеке болуп атат деп коркуп чочуп аябай эме переживать этип аябай стресс алган да. Андай болбош керек. Кыздар билиш керек, что определенный период менструация башталат, анткендеген ал деген пубертатный период башталат. Анда кыздар уже заранее даяр болуп эч кандай стресс испытывать этпейт анда лучше. Ал биринчиден. Экинчиден, если менструация башталса, уже боюнда болуп калышы мүмкүн деп түшүндүрүш керек. Ошон үчүн если половой контакт болсо деле өзүн сакташ керек. Анткендеген эркектердики проблема жок андай. Боюнда болбойт алардыкы. А кыздардыкы болот. Ошону билиш керек. Если мүмкүн боюнда болуп калса, кандай проблема болушу мүмкүн? Ошонун баарын айтыш керек. Ал экинчиден контрацепция жөнүндө маалымат бериш керек. Если мүмкүн половой контакт болсо, же экстренная контрацепция колдонуу, же заранее өзүнүн половой партнеруна там, ну, любимый мальчик деп коюу, да, ошого ал деле түшүндүрүп айтыш керек, что если половой контакт болсо, презерватив менен колдонуш керек, же башка контрацепцияны сөзсүз эмес керек да. Кошумча аялдарга айтыш керекмин, что особенно подростоктарга, что основная ответственность по вот это по беременности, планированию семьи именно на девочках лежит, потому что именно кыздар боюнда болуп төрөйт и кыздар өзүнүн ден соолугуна аябай внимательный болуш керек и өзүн караш үчүн больше информации именно об этом, о планировании семьи, планировании беременности. Половой контакт, эрте кыз кирсе, она в любом случае половой контакт болот. Бирок если половой контакт боюнда болуп калса, аборт это больше вреда, чем любой контрацептив. Мисал, например, презерватив менен колдонсо, презервативтен эч кандай зыяны жок. Это просто резиновое изделие. А боюнда болуп калса, абортту переживать этсе, аборт зыяны аябай көп болот. Поэтому бизге в основном мындай жаш кыздар келбейт, подростоктор, бирок келгендер деле бар. Анан келгенден кийин биз сөзсүз айтабыз аларга, что ата-энелери келиш керек, кол коюш керек, алар билиш керек, ошолорго эме маалымат беребиз деп айтканда, алар кетет, ошо менен жоголот. Башка жолдорду издейт ко деп ойлоп атабыз биз. Чтобы эч ким билбеш үчүн аборт жасаганга. Анткен деген ал уже, если без согласия родителей, же без должного оформления документов жасаса, ал уже криминалга кайрылып кетиши мүмкүн.